Мээримдүү жана ырайымдуу Аллах Тааланын ысмы менен. Ачык айкын китепке Куранга ант болсун. Албетте биз аны бир куттуу түндө түшүрдүк деген сөздөр менен Аллах Таала мындай дейт. Биз инсандарды жер бетине жүп-жүп кылып тараттык. Албетте такыба, пакиза инсандарга бейиштен да орун белдик. Алардын арасында чынчыл адилеттүү инсандарга бейиштен хуркуздарды даярдадык. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ал бейиштеги кыздар жөнүндө мындай дейт. Эгерде бейиште өлүм болгондо ал хуркуздун сулуулугун көрүп адам баласы ошол жерде жан бермек дейт. Бирок бейиште өлүм жок. Ал жерде жашоо түбөлүктүү. Алла Таала жараткан хуркуздан инсан сен ким үчүн жаралдың деп сураганда мен сен үчүн жаралдым. Алла Таала сенин кылган жакшылыктарың үчүн мени сага жаратты дейт. Ал хуркуз менен инсан баласы махабат майданына киргенде арадан 70 жыл өтүп кетет. 70 жыл өткөн соң башка бөлмөдөн кайра дагы үн чыгат. Эй сен мени унуттуңбу деп. Сен кимсиң деп сураса мен сени күткөн хур кызмын деп айтат. Мына ушинтип ар бир бөлмөдө хур кыздар күтөт. Ал эми бул дүйнөдө өз аялың намаз окуп жүргөн болсо, ал сулуу кыздардан миңдеген эсе миллион эсе сулуу болот. Бейшелери болсо өз жуптары менен салкын жайларда сөрүлөрдө сүйүнүп назданып отурушат. Алар үчүн ал жерде ар түрдүү мөмө жемиштер бар жана алар үчүн каалаган нерселер азыр даяр. Аларга мээримдүү Аллах тарабынан асмандан салам айтылат. Ассаламу алейкум бейшели деп турган Алла Тааланын жамалын көрүшөт. Бейшелини Аллах жамалын көрүш бүтүгөнгүз бакыт эле. Мээримдүү жана боркер Аллах баарыбызга бейиште арнаган болсун. Баарыбыздын тагдырыбызга жазылган болсун. Амин, амин, амин.